Кыргызстанда 40 соткада коронавирус жуктурулган бейтаптардын ичинен 73 айыгып ооруканадан чыгарылды. Бул тууралуу коомдук саламаттык сактоо башкармасынын башчысы Айнура Акматова брифинг учурунда билдирди. Бир соткада коронавирустан айыккандар Бишкек шаарында 29, Чүй облусунда 8, Ош шаарында 17, Ош облусунда 10, Баткен облусунда 2, Жалал-Абад облусунда 4, Талас облусунда 3 бейтап. Өлкө ичинде коронавирустан жалпы 2916 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Акыркы суткада коронавирус жуктурулган бейтаптардын ичинен 7 адам казы болду. Ушуну менен коронавирус жуктурулуп казы тапкандардын саны 99 жетти. Ал эми бүгүн дагы 450 киши коронавирус жуктуруп алганы белгилүү болду. Алар Бишкек шаарында 229, Чүй облусунда 84, Ош шаарында 32, Ош облусунда 23, Жалал-Абад облусунда 47, Баткен облусунда 10, Ысык Көл облусунда 13, Нарын облусунда 11, Талас облусунда 1 учур катталды. Ушуну менен өлкө аймагында коронавирус жуктуруп алгандардын жалпы саны 8141 жетти. Бүгүнкү күндө стационарда 602 бейтап бар, анын 21 реанимацияда. Үй карантинде 4524 киши дарыланууда. Акыркы соткада өпкөнүн кагынып оорусунан 29 киши каза болду. Бул тууралуу коомдук саламаттык сактоо башкармасынын жетекчиси Айнура Акматова билдирди. Алардын ичинен 19 адам Бишкекте, калган 10 адам өлкөнүн башка аймактарында катталган. Март айынан бери өпкөнүн кагынып оорусунан каза болгон адамдардын саны 224 адамга жетти. Кыргызстандын Жогорку Кеңешинин мурдагы төрагасы, учурда Жогорку Кеңештеги КСДП фракциясынын мүчөсү акын Илимпоз жана ишкер Чыныбай Турсунбеков 6-чы июлда түнгө мал өпкө кагынып оорусунан каза болгонун парламенттен ырасташты. Буга чейин Чыныбай Турсунбеков эки өпкөсү кагынып Бишкектеги улуттук госпиталда дарыланып жаткан. Акыркы күндөрү анын абалы оор экени жана жасалма дем алдыруучу аппараттын көмөгү менен дем алып жатканы айтылган. Президент Сооронбай Жээнбеков Коопсуздук Кеңешинин 6-чы июлдагы жыйынында коронавируска каршы күрөш боюнча республикалык штабты дары-дармектердин беткап жана тазалоочу коргоочу каражаттардын жетишсиздигин алдын алууга чакырды. Президенттик аппараттын маалыматтык саясат бөлүмү билдиргендей, Жээнбеков күзгү кышкы мезгилге сезондук илдеттерге жер жерлердеги ооруканаларды жабдыга өз маалында даярдыктарды көрүүнү талап кылды. Заманбап шартта саламаттык сактоо министрлиги маалыматтык технологиялар жана байланыш комитети менен биргеликте коомдук операторлордун мүмкүнчүлүктөрүн пайдалануу менен бейтаптарды ыкчам жаткырышы керектигин талап кылган. Анын айтымында азырынча жалпы өлкөдө өзгөчө абал киргизүү маселеси карала элек. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков кол койгон жарлыкка ылайык 2020 жылдын 16 июлунан тартып Бишкек шаарынын Мелин райондук сотунун судьясы Сагынбаев Бакыт Тынышевичтин ыйгарым укуктары токтотулду жана Кыргыз Республикасынын жергиликтүү судьясы кызмат ордунан бошотулду. Жарлык кол коюлган күндөн тартып күчүнө кирет. Түркиядан Кыргызстанга дагы 4 чартердик каттам уюштурулат. Бул тууралуу Кыргызстандын Анкарадагы элчилиги маалымат таратты. Анда 8-чи, 15-чи, 22-чи жана 29-чу июлда Стамбул-Бишкек каттамы боюнча атайын чартердик рейстер пландаштырылганы жазылган. Чартердик каттам Анкарадагы элчилик жана Стамбулдагы башкы консулдук түзгөн тизмеге жараша аткарылат. Ошондой эле Түрк аба жолдору авиакомпаниясынын 2020 жылдын 8-чи июлуна чейинки регулярдуу рейстерине жарандардын мурун сатып алган билеттери 8-чи июлдагы чартердик авиарейске жарактуу болору кабарланды. 8-чи июлдагы чартердик каттам менен 100'дөн ашык кыргызстандык жаран башка чет өлкөлөрдөн Стамбул аркылуу Бишкекке кайтары маалым болду. Кыргызстан 2020 жылдын 6 айында карыздарды тейлөө үчүн 16 миллиард сомго жакын акча жумшады. Бул тууралуу финанс министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык өздөгү жылдын 1-чи жарымында мамлекеттик карызды тейлөөгө республикалык бюджеттен 15 миллиард 972 миллион сомдон ашык каражат кеткен. Анын 7 миллиард 608,3 миллион сому сырткы карызга кетсе, калган 8 миллиард 363,8 миллион сом ички карызга жумшалган. Баткен облусунун Сүлүктөр шаарына жер көчүп автоуна каттаган чоң жолу тосуп калды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Билдирмеге караганда кечээ саат 17:40 чамасында Кызыл Бел тилгесине болжол менен 1000 метр куб жер сүрүлүп жолду бөгөп калган. Жабыркаган адамдар жок, жолду тазалоо үчүн Кытайдын жол куруучу компаниясынан бир жүктөгүч, эки самосвал тартылып, бир тараптуу ачылган. Кеч киргендигине байланыштуу саат 20:20 тазалоо иш-чаралары уактылуу токтотулган.
Чүй облысынын Сыңатар районуна Жигули менен Мерседес Спринтер үлгүсүндөгү буз кагышып, 40-тан бир адам каза болду. Бул тууралуу өзгөчө окуялар министрликтин маалымат кызматы билдирди. 47-нчи июль күнү саат 7:04 чамасында Димитриевка айылынын Ленин көчөсүндө катталган. Анын кесепетинен 23 жаштагы жигит каза болуп, 3 адам жабыркаган. Өзгөчө окуялар министрликтин кызматкерлери көз жумган адамдын сөөгүн автоунаадан чыгарып, ички иштер кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Ал эми жабыркагандар ооруканага жеткирилгени кошумчаланды. Кыргызстанда соңку бир сутка ичинде 2 адам сууга чөгүп каза болду. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалар министрликтен билдирди. Мекеменин басмасөз кызматынын маалыматына караганда, 6 июлда Чүйдүн Кемин районуна караштуу Нур айылында Чүй суусуна 12 жаштагы бала түшүп кеткен. Баланын сөөгүн куткаруучулар бүгүн эртең менен таап милицияга өткөрүп беришкен. Жалал Абад облусунун Токтогул районуна караштуу Бел Алды айылынын Бурду Кыя суусуна 6 июлда 19 жаштагы жигит түшүп кеткен. Анын сөөгү кечинде табылып, туугандарына өткөрүлүп берилген. Кыргызстанда 2019 жылы 148 адам сууга чөгүп кеткен. Алардын 25-и 12 жашка чык элек балдар болчу. Кече 6 июлда Бишкектин 8-чи кичи районундагы батирлердин биринде адамдын сөөгү табылды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалар министрлигинин билдирди. Маалыматка ылайык, батирдин эшигин ачкан куткаруучулар ичинен 80 жаштагы эрки кишинин сөөгүн табышкан. Маркумдун сөөгү укук коргоо органдарынын кызматкерлерине өткөрүлүп берилди. Бишкек шаарында каракчылыкка шектелип 3 жаш кыз кармалды. Бул тууралуу Бишкек кайгылуу милициянын маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда, окуя 6 июлга караган түнү саат 3:30 чамасында болгон. Борбор калаанын келечек жаңы конушунда бир үйдү тоноп кетти деп чакыруу түшкөн. Айтылган дарекке кайгылуу милициянын кызматкерлери барганда үйдө жашаган өспүрүм кызды 3 кыз карактап кеткенин айтышкан. Шектүү кыздар үйдүн эшигин сындырып кирип, 16 жаштагы өспүрүм кызды бычак менен коркутуп, баасы 10,000 сом турган телефонун, паспортун жана косметикаларын алып кетишкен. Көп өтпөйлө инспекторлор кылмышка шектүү катары 16, 18 жана 20 жаштагы кыздарды кармаган. Алар Свердлов райондук милициянын тергөө бөлүмүнө өткөрүлүп берилген. Бүгүн 7 июль күнү Бишкекке Екатеринбургтан 218 жаран, анын ичинде кичинекей балдар кайтарылды. Бул тууралуу тышкы иштер министрлиги билдирди. Кыргызстандык жарандар Урал аба жолдору авиакомпаниясынын учагы менен учуп келген. Жүргүнчүлөрдүн тизмеси жарандардын Кыргызстандын Екатеринбург шаарындагы башкы консулдугуна калтырган арыздары боюнча түзүлүп, бул катта менен кош бойлуу аялдар, кар адамдар, Урал федералдык аймагындагы окуу жайларда окуган кыргызстандык студенттер, Кыргызстанга келип коронавирус менен күрөшүүгө жардам берүүнү каалаган ыктыярчы дарыгерлер жана медайымдар алынып келген.